Ассалому алейкум, достор, кутмандуу кушак күнүңүздөр менен! Акыркы учурларда мага жазып, чалып, комментарийден сурагандар көп болуп калды, Москвада таксиде жумуш кандай болуп атат депчи. Акыркы учурларда ушу такси тууралуу видеолор өтө аз чыгып калды менин каналымда. Ошол суроолордун талабына жараша ушул видеону тартканды туура көрдүк. Менимче, видео кызыктуу болду, пайдалуу болду. Москвада иштеп жүргөн адамдар көрсө деле пайдалуу болот, кызыктуу болот. Москвада иштебей, мисалы, азыр Кыргызстанда же чет өлкөдө жүргөндөргө деле кызыктуу болот деген ишенич чоң. Андыктан видеону башынан аягына чейин түрдүрбөй көрүп, видео жакса, лайк басып, комментарий жазып, видеого, бул видео менен бөлүшүп койсоңуздар, абдан ыраазы болмокчумун. Алдын ала рахмат айтып кетмекчимин баардык мени колдогон, мени колдоп коштоп, ар бир видеомду калтырбай көргөн катталуучуларга, көрүүчүлөргө, досторго, коллегаларга дегендейчи. Ошо, приятного просмотра. Водитель, Комфорт Плюстун айдоочусу тоже мына кечигип келди, ушунун баардыгыбыз күтүп калдык. Бул Дастан деген таластык инибиз болот. Бул жигит только Комфорт Плюс менен иштейт. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кандайсыз? Кандай тарифтер менен иштейсиңер, ошону айтып. Комфорт Плюс эле. Только Комфорт Плюс. Неме, көргөзүп койсоңарбы, таксометрге кирип приоритетти, анан бүгүнкү заработокты, ноль болсун, анан приоритет канча, анан рейтинг канча, ошону айтып коюңуз. Биздин көрүүчүлөргө да салам айтып коюңуз. Заработок ноль. Анан заработок ноль экен, а? Приоритет неме экен, а? Рейтинг А, 5. Рейтинг 5 экен, о, базар жок. Активность эме, приоритет Приоритет 21, активность 14 экен. Всё, баштадык анда. Негизи бүгүн биринчи место ким алат деп ойлоп атасың? Албетте, мен да деп. Базар жок. Биздин паркты тартып койбойсуздар. Все, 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 мына бул жигит да биздин паркта иштейт, Бедесте. Мына могу номерлерге чалып кошулсаңар болот. 2% или 100 рубль. Вывод 24/7. Кудай буюрса, биздин паркта ушул февраль ичи кошулгула, март ичи полный белектерди разыгрывать этебиз биздин паркта. Ассалому алейкум, достор, кутмандуу таңыңар менен! Биз жумушту баштадык, буюрса, мына бүгүнкү күндүн эсебинен таксометр ноль, өзүңөр көргөндөй эле, заработок жок. Буюрса, утам деген ойдомун. Андан тышкары айта кетчү нерсе, Белес парк менен иштейбиз. Белес парк абдан жакшы, заказдарды көп берет, сертифицированный. Белес паркына кошулгула. Менин машинам, айта кетсем болсо, Жак. Бул азыр рынокто аябай популярдуу болуп атат. Объем 1,5, турбированный, алты ступка, комфорт, Комфорт Плюска чейин иштейт. Бул экономичный, жакшы, ичин көрүп турасыңар, дизайн вот ошондой. Бул болсо биринчи клиентим тажик тууган окшойт. Че то метрого чейин таштап кой деп атат. Метрого таштап коеюн анда эмесе, бат баттан таштап келе калайын, анан кийин жумушту улантабыз, кудайым буюрса. Белес парк сила деп койсун. Дагы айта кетчү нерсе, детский кресло жок бизде, только Комфорт Плюс менен иштейм. Кээде эле комфортту күйгүзгөнгө туура келет. Аны деле көрүп аткандар өздөрү деле билсе керек эмне үчүн экенинчи. Вот ошондой, дресс код даяр. Канча жыл стаж? Стаж 1 жыл Яндекс Таксиде, Комфорт Плюс. Кайсынын кулуна болосуңар? Кыргызстандын кулуна болобуз. Ийгилик анда. Буюрса, утабыз деген ойдобуз, бүгүн жакшы ниеттебиз. Эми бул иште азыр таксиде локдаун болуп атат атпайбы, орусча айтканда, таксиде иш жакшы болбой атат деген туугандарга бир көргөзүп бололу дедик да, кандай болуп атат иште. Ошол эң негизгиси, ошол, башкысы ден соолук, ишиңерге ийгилик, тапканыңар адалдан болсун, буйруктуу болсун. Ошол, Кыргызстанга аман эсен кайталы, Кыргызстаныбыз өнүксүн. Ошол кызыктуу болот, көрүп тургула аягына чейин, буюрса. Лайк. Терең урматтоо менен, Кадыр. Мына биздин кийинки катышуучубуз, баарыңар. Ассалому алейкум, достор! Меники эконом. Kia Rio менен. Бүгүнкү заработок ноль. Машинаңды да көргөзүп коеюн. Заработок ноль. А, заработок ноль экен бүгүн. Экономдо коюп, Комфорт Плюс отуруп алып элең. Тетик машина. Эконом менен, буюрса. Көрөбүз эми бүгүн иш кандай болот экен. Ийгилик баарыбызга. Бүгүн катуу таймаш болгон атат. Макта жигиттер менен. А, кстати, достор, Белес паркка кошулгула. Жакшы парк, буюрса. Жакында жакшы бир жаңылыктар да болот. Иншалла. Колдоп тургула бизди. Биздин кийинки катышуучубуз мына эконом менен иштейт. Поло, 2020-жылкы, 1,6 объем. Биздин инибиз Азамат. Ассалам алейкум, достор, кандайсыңар? Буюрса, ишти баштап атабыз. Баарына ийгилик, буюрса дагы. Ошо мына таксометр көргөзүп коеюн. Бүгүнкү заработок ноль. Бүгүнкү заработок ноль. Приоритет. Приоритет 19 экен, а. Шереметьево күйүп атабы? Күйүп атат. Шереметьево күйүп атпайбы? Ошо. Ким утат деп ойлойсуң бүгүн? Эми билбейм, иш көргөзөт да. Ооба, жигиттер, азыр саат буюрса 8:30, 9да баштайбыз. Анан эч ким бири бирибизге айта кереги жок. Кечинде 8:30, 9да анан жолугуп, результатты чогуу күбө болобуз да. Мотивация, мотивация. Мен эми сүйлөбөй эле коеюн, э. Короче, мен Камри менен иштейм буюрса. Тариф комфорт плюс. Келе, көрсөтүп коелук. Так, Заработок. Заказ ноль. Так. Активность 30, рейтинг 96. Как раз бүгүн тарталы деп атсак, мына түшүп кетиптир, 5 болчу, а так. Так. Свет менен машина неме го? По цвету атайын да. Эме. Комфорт плюстан уже Приоритет 21. Буюрса, комфорт плюстан үчөөбүз иштейбиз бүгүн. Көрөбүз. Баягы иш көрсөтөт дегендейчи. Кимибиз утсак да, ошого ийгилик, э. Эконом против комфорт плюс болот го дейм бүгүн, э. Комфорт жок. Ооба. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мен Жанат Болбукеев. Мына, кудай буюрса, мен да көргөзүп коеюн. Бүгүнкү заработок ноль, бүгүнкү заработок ноль. Рейтинг 4,98, 5 болчу, бүгүн да түшүп кетиптир 5тен. Активность 16, и анан кийин приоритет плюс 12. Приоритет. Азыр, кудай буюрса, мына саат 8ден 24 мүнөт өттү, азыр баштайбыз. Коэффициент өчө баштады, ооба, бирок дагы нормальный күйүп атат. Мына машина, мына могу Kia Rio 2021 жылкы, только эконом менен иштейм мен. Комфорт плюсту күйгүзбөйм, комфортту да күйгүзбөйм. Детский кресло жок. Только эконом. Москва ичи. Экспрессти да күйгүзбөйм. Москва ичи, Москва тышы. Эконом, только. Только эконом иштейм. Ким утат деп ойлойсуз? Кудай буюрса, мен утам деген ой бар. Москвада келип иштегениме 2 жылдан ашып калды. 2020 жылы 7 декабрда келгем Москвага. Ошо, кудай буюрса, иштейбиз жакшы эле. Все, мына башталдык, кудай буюрса. Саатты карап койгула бирөөңөр. Саат 8ден 26 мүнөт өттү. Саат 8ден 26 мүнөт өттү. Ооба, мен баштадым. Баардыгыбыз азыр одновременно басабыз. Баскыла баардыгыңар тең. Мына берип атпайбы? Мына. Мына баштай электе эле тиги мына нечестно уже башталды бул жерден. Ал эми. Это Мына Очень комфорт чисто. плюс, могу үчөө комфорт плюс. То есть мына мындай экен комфорт плюс. Могу үчөө комфорт плюс, могу үчөө эконом. Отур, отурбайсың. Бисмилла дегенде эле мына таке шустрый болуп заказ алып кетти. Каяка экен сенин заказың? Менин эмен приоритетим көп экен, потому что менин жылы жаңы машинанын 22 болгону үчүн 7 приоритет берет. 21лерге. Эң эле слабый меники окшойт, а, бул жерден. Приоритет. Почему, достор? Потому что могу жылы жаңы үчүн, мына жылы жаңы үчүн. Көрсөң, мына жылы жаңы үчүн 7 берилет. 22 да сеники, э? Булардыкы көрүң, год 4 экен да булардыкы, а? 21 болгон үчүн ушундай. Айырмасы ушундай, достор. Такси иштегендерге кичине маалымат. Кичине маалымат, ооба. Көпкө чейин турабыз, кирейик, комфорт плюстар наргы кирейик. Все, короче, баштадык. Баардыгыбызга тең ийгилик, ооба. Расходимся, расходимся. Силер болсо, урматтуу достор, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Кудай буюрса, билинет, ким заказ алат, ким утулат, ким утат. Баардыгыңарга ийгилик. Мына, достор, мен өзүм жалгыз эле калып калдым бул жерде. Так, анда эмесе, мына бисмилла дегенде эле биринчи заказды алдык Химкиден. 1,85 коэффициент менен алдым мына биринчи заказымды 8:35те. Бисмилла деп туруп. Бисмиллахи рахмани рахим деп туруп баштайбыз. Кудай буюрса, баардыгыбызга ийгилик. Шарик че-то настроениясы түшүп калыптыр. И мына баарыңарга салам айтат Шарик. Баштадык, достор. Саат 13төн 52 мүнөт өттү. Дмитров деген шаарга келип калгам. Москванын центрине чейин 76 километр экен. Силерге көргөзөйүн, биякта заказдарды көргөзөйүнчү. Бир отмена болуп кеткен, нормальный заказ отмена болуп кетти да. Мына, Дмитровдон Люберцага чейин, бул жака чейин, мына, Некрасовскийден келдим 634 рубльга. Некрасовскийге чейин Химкиден келгем, Некрасовскийге 1261 рубльга. Жумуш өтө деле жакшы эмес. Мына, 300 рубль заказдарым, 165 рубль. Мына, дагы бир заказым 160 рубль. Ошондой эле болуп атат заказдар. Мына, саат 13:53 болду, а менин заработогум 3417 рубль. Аз да көрөбүз, отмена болуп кетпес экен эми заказ. Дмитров шаарындамын, по делам болуп койдум Москванын центрине. Ассаламу алейкум, достор! Мына, 7-февраль, саат 9дан 9 мүнөт өттү. Кудай буюрса, мына, чыктык, уже чогулуп атабыз Химкиде. Мен бүгүнкү заработогумду көрүп койгула. Азыр көрөбүз балдар канча иштегенин. Мен ойлоп атам, мен утпай калдым окшойт депчи. Азыр, кудай буюрса, жарым сааттан кийин билинет ким канча иштегенин. 2,000 years later. Ассаламу алейкум, урматтуу достор! Мына, бүгүн канча болду саат? Саат, мына, 23:12 болду. 8:30да баштап чогулуп баштадыкпы, 8:30дан 10до баардыгыбыз келип калдык. Маяка 10до келдик баардыгыбыз. Курсакты тойгузуп алып, жакшынакай чай пай ичип алып, анан кийин көргөзөлү деп атабыз. Пока эч ким эч кимдикин билбейт канча иштегенин. Баардыгыңар телефонду чогулт эметкиле же кандай кылайлы? Ар биринен эле сура: Дастан, канча сеники? Дастан, канча сеники? Комфорт плюс. Чистасын айтайын. Таза, канча иштеди? 2000ди минусовой деп кой ошол жака. 8482. 8482, э? Только комфорт плюс менен? Ооба, түндө бир аз иштеген 2000 бар, ошо менен 10 482. Сен канча иштедиң? Мен 5000дей эле иштедим, бирок бүгүн кошулган эмесмин да. Анан ошол мен жокмун бул эмеде. Оюнда деп койсуң. Эмелерди, телефондун эмелерин көрсөк болмок. Ассаламу алейкум, мен Кадыр, комфорт плюс. Бүгүнкү иштегеним көрүүчүлөр өздөрү көрүп. 8316, 22 заказ болду. 22 заказ, эконом болуп кетти меники. Вот ушундай. Бирде жигит төө минет, бирде жигит жөө жүрөт деген ушул. Эми бир сааттай мени эме жаап койду, потому что менин активностум түшүп кетиптир. Бул биринчи жолу башыман өтүп атат, мындай болгон эмес мурда. Кызыктуу бүгүн эме болду, таймаш болду. Кызыгып, ошо жакшы заказ алайын деп эле заказдарды отмена кыла бериптирмин. Анан бир маалда эле жаап салды бир саатка мени. Ошол менен мен 11 саат иштедим да, баш аягы 11 саат иштедим ошол. Мен жаттым Шереметьеводо, мен жаттым Шереметьеводо, иштеген жокмун деп коеюн. Эме, бүгүн 11 заказ кылдым, короче, 8831. Ооба, только комфорт плюс да. Жатып эле, эс алып эле, мындай эметип алып иштедик, уктадык. Ошол еще без коэффициент иштедик бүгүн, без коэффициент иштедик да, потому что кеч чыктык да. А так түшкө чейин эле нормально иштеп коймокпуз го ошол. Меники эконом болчу. Эконом менен мен 6972 рубль иштедим. Бирок бул 18 заказ менен бул аябай низкий көргөзгүч. Мен негизи комфорт плюсту аларга көргөзөйүн дегем, бирок болбой калды. Эмне деп турасыз да? Эконом. Эконом менен да. Биякта энибиз буюрса. Эконом мен көргөзүп. Көргөзбөйчү. 8500 канча? 8000. Достор, ушул жерден кечирим сурайбыз, микрофон иштебей калыптыр. Тилекке каршы, звук жазылбай калыптыр. Азамат болсо 19 заказ менен 8585 рубль иштептир. А менин жеке результатым: 21 заказ менен 8205 рубль иштептирмин. Достор, азыркы учурда Москва шаарында жумуш кандай болуп атат таксиде? Ошол тууралуу сиздин да ой пикирлериңизди уккубуз келет. Ой пикириңиз болсо, комментарийге жазсаңыз болот. Бул видеону аягына чейин көргөнүңүз үчүн чоң рахмат. Видеого лайк басып, комментарий жазып, бул видео менен бөлүшүп коюңуздар. Чоң рахмат. Баса биздин Белес паркыбызга кошулуп иштесеңиздер болот. Кудай буюрса, жакында жакшы жакшы белектер күтүп турат сиздерди. Март айы полностью биз розыгрыш кылайлы деп атабыз. Биздин паркка кошулгула. Парктын комиссиясы 2% же болбосо күнүнө 100 рубль, вывод моментальный, круглосуточный диспетчерский иштейт. Сиздерди күтөбүз. Эмки видеодон көрүшкөнчө, ассалому алейкум, достор.